Стивен Ленк өзү Кум-төрдүн эсебинен алган айлыгы жылына эсептесек $3,5 миллион түзөт. Ар бир айга бөлгөндө $300,000 айлык алат. Bir ayına $300,000 айлык алат. Урматтуу туугандар. Мына ачык эле айтып коюнчу, силер иштеген кишилерди уккулачы. Азыр мына Дастан Сарыгулов баары айтып атат. Центера Голд дейм, атын эчки. 500 тонна алтын чыгарып кеткенден атын эйттеби? Мен мындай эле чыгып айтайынчы мына. Айта кой, оюңду айт. Мен Кум-төрдө юрист болуп иштедим. 3 жыл иштедим. 25 жол соттоштум. Кум-төрдүн атынан соттоштум. Бир да жолу уттурган жокмун. Анан жантан бери мен атайын мени Айбек Жаныбаев деген блогер бар. Мына досум ушул ээрчитип келген. Mo тоңдун жолун сабылып айтасыз, бир сүйлөп койчу деп. Биз деген туура эмес обсуждение болуп атат. Мен деген ичинен билем. Мына просто эле мына 5 пункт айтайын. КГКнын президенти $350,000 зарплата алат. Ал эмнеге $350,000 алыш керек? Член совета директорлуктар $85,000 алат. Эмнеге $85,000 алыш керек? Эмне кылганына? $350,000 эмнеге алыш керек? Мен ушуну билген киши катары сурап койгулачы деп жантан бери айтып атам. Анан Дастан Сарыгуловду камаш керек. Камаш керек ушул аксакалды. Шапкасын кийгизип барып камап коюш керек. Анан отуруп алып дагы акыл үйрөтөт ушул киши. Мына мен айтайын. Эң биринчи Афинашты текшериш керек. Ген прокурорбу, СМБ, бүт бары Афинашта совсем башка результат. Кум-төрдүкү совсем башка результат. Кара Балтада. Бир. Мен уксаңар айтып берейин, бир 5 мүнөт бергиле мага. Бизде 500 тонна алтын деп ататмы? 300 тонна точно чыгып кетти деп жогорку кеңештен айтылган. 300 тонна алтын $15 миллиард акчасы чыгып кетти. Баарыбыз отурат, мояктын баары. Бир чучукту конский член деп койсо, 1000 сомдук чучукту. Бүт барын, видишь ли, патриоты на дыбы стали. Вот так, на дыбы стали. Чучукту оскорблять деп. Ай, чучук деген 1000 сом турат. 15-30 миллиард акчасын чыгарып кетти. Бир да кыргыз унчукпайт, отурат. Ана, это так положено.